Адамдарды алдау аркылуу акча тапкан алаяк сотталды. Жазда облыс полицейлеринин куругуна 35 жаштагы көкчетаулук түштү. Ол тургундарды жүргүзүүчү күбөлүгүн арзан бага менен иштеп беремин деп сендирген. Артынча акчаны калтага басып, изим кайым жоголган. Жалпы айлакердин кармагына 16 бирдей адам илигипти. Унун 14-ү тайынчалык, бирөө акжар ауданынын тургуну, ал соңгусу көкчетаулык. Жакында Суайтка катышты сот чечими чыкты. Оңой жол менен пайдага кенелген көрүш өңүрдүн тургуну 3 жылга бас бостандыгынан айрылды.